Москвадан Казакстанга 5 пересадка үйүңүздөрдөн барып алып кетебиз. Гүлдө чыктыгылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Машинабыз таза жана ыңгайлуу. Сиздерди жолдо чарчатпай, аман эсен алып барып келет. Сиздердин кызматыңыздарда өз иши мыкты билген тажрыйбалуу Эрнис. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. 89 296 544 564 89 250 17 16 16. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда 24 саат бою байланыштабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. Россиялык блогер кыргызстандык жубайларга унаа белек кылды. Белгилүү орусиялык блогер Михаил Тимочко кыргызстандык үй-бүлөгө $500 000 рубльга унаа белек кылды. 14 августта блогер өзүнүн сюжеттерине "Мени менен эмне кааласаң ошону кыл" деген батылга катышканын жарыялаган. Акыркы тапшырма таптакыр ойго келгис болду. Себеби анда кокусунан өтүп бара жаткан адамга машина берүү керек. Мен өмүрүмдө мындай кылган эмесмин. Кече мен бул автоунааны 550 000 рубльга сатып алгам. Бүгүн көчөдө туш келген адамга берем деген блогер Instagram баракчасында. Анан Михаил машинасынын терезесинен баласын коляскага салып, сейилдеп бара жаткан жубайларды көрүп, унаны дал ушул адамдарга бериш керек деп ойлогон. Михаил жубайлардан "Силерге унаа керек эмес беле? Тамашасыз эле" деп кайрылган. Аял таңданып, "Эмнеге берип жатасыз? Чын элеби?" деп жооп берген. Аялдын айтымында ал баласы менен үйдө отурат, ал эми жолдошу курулушта иштейт. Андан соң жубайларга автоунаанын ачкычын жана документин тапшырган. Кийинчерээк күтүүсүздөн унаалуу болгондор кыргызстандык жубайлар экени белгилүү болгон. Айдана Бекмамбетова Instagram баракчасына "Керек учурда керектүү жерде болгонубуз үчүн Аллах Таалага шүгүрлөр" деп билдирүү калтырган. Белгилей кетсек, Михаил Тимочко белгилүү маркетолог жана блогер, дизайн курстарынын автору, өзүнүн музыкалык альбомун чыгарган. Блогердин Instagram баракчасында 570 000 жазылуучусу бар. Булак Назар News KG. Ирандын мечитиндеги теракт. Кол салгандардын бири Тажикстандын жараны болуп чыкты. Ирандын Шах-Черах мечитинде ок чыгарган террористтердин бири Тажикстандын жараны болуп чыкты. Бул тууралуу Тасним басылмасы аталган өлкөнүн юстиция министрлигине шилтеме берүү менен жазып чыкты. Түштүктөгү Шираш шаарында теракт 13 августка караган түнү болгон. Белгисиз эки адам ок атуучу курал менен мечитке кирип келип, ок чыгара башташкан. Акыркы маалыматтарга караганда кол салуу учурунда 2 адам каза болуп, 8 жарадар болгон. Окуя болгон жерде укук коргоо кызматкерлери кол салгандардын бирин атып өлтүрүп, экинчисин колго түшүргөн. Ал сурак учурунда өзүн Рахматулла Нарозов деп тааныштырган Тажикстандын жараны болуп чыкты. Айрым маалымат булактары ал 23 жаштагы Камрон Субхон экенин жазышты. Ирандын коопсуздук күчтөрү терактта тиешеси бар деп шектелген дагы 10 адамды кармады. Алардын баары чет элдиктер экени айтылды. Бирок алар кайсыл өлкөнүн жараны экени тактала элек. Басылманын маалыматына караганда, кол салуу үчүн жоопкерчиликти Ислам мамлекети террордук тобу өзүнө алды. Бул теракт аталган мечиттеги биринчи окуя эмес. Буга чейин 2022 жылдын октябрында Шах-Черах мечитине кол салуу болуп, андан кийин куралчан террорист 13 адамды өлтүргөн. Кийинчерээк ирандык маалымат каражаттары ок чыгарган адам Тажикстандын жараны болуп чыкканын, ал кармалгандан кийин ооруканага жетпей каза болгонун жазышкан. Үстүздөө жылдын июль айында ал чабуулга тиешеси бар дагы 2 киши дарга асылган. Бул Тажикстандын жарандарынын экстремизмге катыштыгы бар деген чек менен кармалышы биринчи жолу эмес. Ушул жылдын июль айында Германиянын бийлиги теракт жасоого аракет кылган деп шектелген 5 тажикстандык кармалганын жарыялаган. Булак Супер KG. Өлкө башы Садыр Жапаров Орусиянын президенти Владимир Путинге Дагестандагы май коюучу станцияда болгон жарылуудан адамдардын каза болгондугуна байланыштуу көңүл айтты. Бул тууралуу бүгүн 15 августта президенттин басма сөз кызматынан билдирди. Кыргыз элинин жана жеке өзүмдүн атымдан терең кайгыруу менен көңүл айтам. Каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жакындарына орду толгус оор жоготуунун аза кайгысын тең бөлүшөм жана бардык жабыр тарткандардын тезирээк сакайып кетишин тилейм деп айтылат мамлекет башчысынын телеграммасында. Белгилей кетсек, кече кечинде Махачкаладагы Глобус Сода борборунун жанында автосервис өрттөнүп, өрт май коюучу жайга өтүп, андан кийин катуу жарылуу болгон. Акыркы маалыматка ылайык, жарылуудан каза болгондордун жалпы саны 35ке жетсе, жабыркагандардын саны 100дөн ашты. Булак Супер KG. Вагнерге кошулуп алып, Украинадагы согушка катышкан кыргызстандык кармалды. Украинанын аймагындагы согуштук аракеттерге катышкан кыргыз жараны аныкталды. Бул тууралуу УКМК кабарлады. Маалыматка ылайык, жаран 2022 жылдын 22 февралында Орусияга иштөө үчүн барып,
кылмыш жасаганлыгы үчүн жоопкерчиликке тартылган. Атайын аскердик операциянын фонунда ал Вагнер жеке аскердик компаниясы менен келишим түзүп, Украинанын аймагында согуштук тапшырмаларды аткарып жаткан аскер топторунун катарына кошулган. 2023-жылдын 1-августунда кармалып, тергөөнүн жыйынтыгында кылмыш иши сотко жөнөтүлгөн. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын жаранынын чет мамлекеттин аймагындагы куралдуу жаңжалдарга же согуш аракеттерине катышуусу же террордук актыны жасоо үчүн даярдыктан өтүүдө мүлкүн конфискациялоо менен 5 жылдан 10 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Булак Суперкежи.